Мына азыр комитет бир жакшынакай эле өтүп келатып, 7-нчи маселеге келгенде кемпир аба суу сактагычын белгилешип колдонуу жөнүндө келишим түзүшүптүр да. Бул деген сөз айланайын, сенин эшигиңе мен кирип бардым, сенин корооңа кирип бардым, мен сенин корооңда жашайм, бирок сен менин шартым менен жашайсың деген өтө каттуу басмырлоо болот. Чексиз басмырлоо болот. Мына азыр ушул 11 биремден турган макулдашуу түзүптүр, бул Ашмалтайын чыгарган. Мен сабатсыз десем капа болушат, сабатсыздыктын чокусу да ушул. Биз сууну да камсыз кылып беришибиз керек экен. Анан ошол сууну дагы тазалап беришибиз керек экен. Ошол суунун ар кандай жагдайларда 900-чү горизонталдан ашпайт деп кыйкырышып атпайбы? Жок дейт. Форс-мажордук жагдай болуп калса, мындай бир көзгө көрүнбөгөн жагдайлар болуп калса, андан ашып кетиши мүмкүн экен деп жазып атат. Эч качан Өзбекстан Кыргызстанга утулган эмес сүйлөшүүлөрдө. Биздин кемчонтойлорду керек болсо 7 жолу сууга алып барып сугарбай келип, ушул кезге чейин келген Өзбекстан Республикасы. Булар эч качан өзүнүн милдеттемесин аткарган эмес, аткарбайт дагы. Булар кандайдыр бир нерселерден аябай каттуу жерден кармалып калышкан. Ошондуктан жанагы кыргыз мамлекети, кыргыз жери дегендердин, бүт жигиттердин, кыздардын баарын белдерин кайрабыз деп аткандар кайрыла албайт алардын белдери. Өзүнчө ой жүгүртүп, баягы келишимдерди окуй алган азаматтардын баарын бир заматта кандайдыр бир аракеттерди жасалган болушу керек, бир 2-3 кишилер ошого жардам көмөк берген болушу керек. Баарын бир жерге бир күндө тизип алып барып камап койгондугунун бир себеби ушул жүрөгүндө титиреүүчүлүк бар, жүрөгүндө коркунуч бар. Булар түндө да жакшы уктай албайт. Себеп эртеби кечпи сөзсүз түрдө жооп беришке туура келет булар. Баары бир жооп берет, эртеби кечпи жооп берет. Ошондуктан азыр мына комитетти жабык эшик артында карайлы деген бул өтө уят маселе. Абдан уят. Бул жерде мамлекеттик сыр жок. Кеп суу жөнүндө кетип атат. Уят, миң жолу уят деп айтам мен. Анан буга чейин жанагы кемпир абат ошол тууралуу документтерди сыр деп сиздерге бербей атпадыбы эле? Өткөндөгү комитеттин жыйынындачы. Азыр алдыңыздарбы? Жок, азыр деле колго тийелек алар. Дагы деле колго тийелек? Жок. Ал 39-чу протоколу дагы, 42-чи протоколу дагы башка келишимдери, дагы эмне балекеттерди жасагандарын булар бир Кудайдын өзү билет. Эч кандай документ, мисалы мен азыр ал келишимдерди мүмкүн ар биринин колуна берип электир комитетке берген чыгар. А комитетке бергенде деле өткөндө Чыңгыз Айдарбеков айтпадыбы? Мен комитеттин төрагасы катарында биринчи жолу көрүп атам деп. Эсиңиздерде барды? Бар. Ошол сыяктуу да.